Саламатсыздар бы, Угода Учуржак теледолбору. Бүгүн биз сиздер менен чогуу адаттагыдай эле түз эфирдебиз. Ат оюндарынын ичинин өзгөчө, бир өзгөчөлүгү менен адамды өзүнө тартып турган бул жоргон мелдеши. Акыркы мезгилдерде өзгөчө эгеминдик алган жылдары бир аз солгундай түшкөн болчу, бирок акыркы мезгилде атты баккандар дагы, таптагандар дагы көбөйдү жана жоргон мелдештери дагы көбөйдү. Бүгүнкү күндө жоргону таптаган кызыккандар дагы көп. Мүмкүн жаштардын арасынан дагы ушул тармакка өздөрүн багыттагандар дагы бар болуш керек. Бүгүн биз сиздер менен чогуу, жорго жана саяпкерлик деген теманын тегерегинде сүйлөшөбүз. Анда студияга чакырган конокторду тааныштырайын. Дал ошол жоргонун кайрадан кеңири жайылуусуна чоң салым кошкон инсан бүгүн биздин студиябызда. Замирбек Мукашев агайыбыз, Элдияр жылкы заводунун ээси жана саяпкер. Ошондой эле бизде дагы бир саяпкер агабыз отурат, Мирлан Бокеш уулу. Студиябызга куш келипсиздер. Сизде биринчи ушул сөздү жогорудагы айткан кептен баштасак, солгундап кетти деген мезгилде чындыгында ушул ал кездерде мүмкүн эгемендүүлүк алган жылдары мелдештерди өткөргөнгө деле бир аз чамабыз келбей калгандай болду эле, бирок убакыт өтүп ушул нерсе акырындан жандана баштады. Бирок жанданган кезде дагы ушул сөздөрдө бир демилгечилер болуш керек, бул маселени көтөрүп чыккан адам болуш керек жана алдыга сүрө турган адамдар болуш керек, эмесе канчалык зарылык болуп турса да маселе алга жылбашы мүмкүн да. Ошондой учурда сиздер абдан бир демилгелеп атайын жоргон майрамдарын дагы өткөрүп жүрдүңүздөр эле. Ошол жоргонун кайра бир жандануусу десек деле мүмкүн туура болот. Ошол кайсыл учурларга, кайсыл мезгилге туш келди, кайсы жылдарга? Бул союз мезгилинде мына ар бир ипподромдордо мамлекеттин көзөмөлү менен жогорку деңгээлде бул атайын пландуу иштер жүрүп турган. Албетте эгемендүүлүктөн кийин бир топ өзгөрүүлөр болду. Анын бул жылкындагы өсүшү, аны алып чыгыш, бул дагы ушул көптөгөн бир шарттарга байланыштуу эмеспи? Ошон үчүн да биринчи кезекте финанс жагына, ошол мамлекеттин ошол мезгилдеги акыбалына жылкыларды өстүрүп келе турган азаматтардын дагы акыбалына байланыштуу. Эми ушул алып айтсак, бир жалпы эле республика боюнча оор жылдар болду. Мына 96-жылдар, 98-жылдар, 2001-ге чейин ушул мезгилде ушул ат оюндарынын түрлөрү дагы ушундай бир кичине бир аз солгундап барып, эсимде бар, бир Караколдо 9-майда барганда бир эки ат барып, аттын аздыгынан баягы чабыш мелдеш болбой калган күндөр да болгон да. Эми жакшы жери баягы, албетте элибиз ушу угур эмес, албетте ат сүйүүчүлөр, таланттуу балдар, анан кийин мына эгемендүүлүктө эми эркин болду да, эми бул ар ким ушул кызыккандар көбөйүп, улуттук мына маселенин баары жанданып, ошонун ичинде ат оюндары жанданган үчүн мындай кийинки мезгилдерде кескин өсүштү байкап келатабыз. Бул жакшы көрүнүш. Масштаб боюнча дагы, анан ат сүйүүчүлөрдүн көбөйгөнү боюнча дагы, жылкылардын сапаттык сандык составы боюнча дагы алып айтыш керек, жакшы жылыстар бар. Бүгүнкү күндө ат оюндарынын баардык учурунда ошо жорго мелдештер кошулабы, же кошулбай калган учурлар да болобу? Эми көп жүргөндө кошулуп жүрөт. Эми жакшы жери, мына көчмөндөр оюнуна да кирип калды программага. Эми кичине мына кыргызда баягы көбүнчө бул күлүк жорго санаштын эки түрү бар да. Күлүк чабыш, аламан, кунан чабыш, тай чабыш дегендер бар, анан жорго чабыш. Эми айрым учурда кичине жорго баягы солгунураак болгон учурлар бар. Эми кайталап айтайын, бирок баары бир өсүштү байкабай койбойбуз. Анткени ушул изденип, ошол мелдештин куруштугу, мына элге болгон таасири, бүгүнкү күндө мындай ордубузда, турмушта мындай өз ордун алып өнүгүп келаткан сөз белгилеп кетиш керек да. Рахмат Мирлан ага, айтсаңыз эми сөзсүз түрдө эле биздин көп эле байкаганыбызга, же болбосо бүгүнкү күнгө чейин айтылып келгенде деле ушул атасынан баласына өттү, ата кесибин улантты деп коет да. Сиз дагы ушул ата кесибин уланттыңызбы, же саяпкерликти өз алдыңызча үйрөнүп кийин бир кесип кылып алдыңызбы? Мен чоң атам саяпкер болгон экен, жорго таптаган экен. Чоң атам бул жылкыларды үйрөндүм, таптаган.
Сизге кызыгуу качан болду? Качан тамаштап кызыга баштадыңыз? Эмне себеп болду же болбосо? Себеби бул жылкыларга 19-20 жашымда кызыгуу башталды менден. Ошол сайыпкерден үйрөнгөм. Намаз, дүйшөбай деген сайыпкерден үйрөндүм. А сиздин чоң атаңыздан, чоң атаңыздан калган мындай эрежелер алар сизге дагы жеттиби же? Жетти. Жетти. Чоң атам менен 10 жашымда мингизген. Жоргого. Айшин көзөтүп кетти. Менин ичине чоңоюп эс тартып калганда. Баягы өзүбүздөн кичине адамына калат экен. Сайыпкерликте эми бир топ жыл болуп калыптыр да. Ошонун ичинде сайыпкерликтин дагы бир мындай кандай десем бир тепкичтери болобу? Мисалы башталгыч саяпкер же орто абдан бир машыгып калган саяпкер деп дагы бөлүнөбү? Мындай аталыштары барбы? Же жалпы эле баштаган саяпкер деле саяпкер, көп жылдык тажрыйбасы бар деле саяпкер деп аталабы? Бөлүнөт. Жерде көп жылдык тажрыйбасы бар саяпкер деп бөлүнөт. Анан жаңы баштаган бөлүнөт саяпкерлер. Саяпкерлер аз сүйлөйт окшойт. Биздин саяпкер агабызга карасак аз саз сүйлөп берип атат да бизге. Эми кененирээк маалыматты сизден алалы. Бул жылкылардын дагы баягы жоргону таптап чыкканда бардыгыбыз эми жоргону баккандар, таптагандар жакшы билишет, бирок биз эми ошол бир өзгөчө бир кулун төрөлүп калды, анан ошондон жорго чыкты дегендей деле көбүбүз ошондой түшүнүп жүрүшүбүз деле мүмкүн. Бул жорголор төрөлөбү жорго болуп, же төрөлгөндөн кийин ошону таптап турганан жорго кылып чыгарабы? Бул жорго чыгарышта бул тукум кой турган нерсе деп эсептелет да көбүнчө. Анан кыргыз жылкысында жорго көп чыккан. Азыр да ошондой мындай жол жүрүш менен, кой жүрүш менен жүргөн ушул бир чарбалык иштерде өз убагында мелдештерге чыккандай көптөгөн, ошонун ичинде белгилүү дагы жорголор чыккан да. Эми бул жылкылардын ар кандай породалык топтору бар да. Таскактуу деп коет да, таскактуу ошол топко кирет. Таскактуу жылкылар, жорголор ушул таскактууга кирет. Ошо дүйнө жүзүндө ошондой. Дүйнө жүзүндө ушундай да. Ал эми күлүктөр болсо булар скаковой деп коет орусча. Мына бул өзүнчө дагы чоң группа. Эми мына мисалы үчүн кийинки мезгилде жорголорду албетте ылдамдык бул биринчи критерий да. Ошон үчүн дүйнөдөгү эң ыкчам порода бул америкалык таскактуу жылкы, стандарт бредный порода деп коет. Ошондон жайылып мына орус таскактуу жылкылары, француз таскактуу жылкылары кийин ушул башка ушул таскак жылкылардын баарын ушул ыкчамдык сапатын арттырыш үчүн мына америкалык стандарт бред породасын пайдаланып ошого кошушкан да. Ошого эми мына азыркы мезгилде ушул америкалык бизге келген жорголордун эле ошол азыркы биздин чалып жүргөн жорголордун дээрлик баарында тигил бул деңгээлде сөзсүз бир америкалык стандарт бир бар да көбүнчө. Эми бул ошол порода өзү мындай жорго ыктуураак келет. Бир 90%тен жогорурагы жорго мындай мүнөз келет дагы, ошону жорго чыгарышка жеңил болот да. Ал эми көп породалардан эми жорго чыгарыш кыйын, чыкпай да калышы мүмкүн. Мисалы үчүн жанагындай чапма жылкылар бар. Англия тукумунда таза кандуу, араб тукуму, ахалтыкин сыяктуулардан албетте андан жорго күтүүгө күтпөш керек аларды. Анан өзү бөлүнөт да ушул порода боюнча мындай таскак жылкылардын ичинен чыгат. Булардын эми баягы жорго анан тулпар деп бөлүнөт эмеспи? Ошондон айырмачылыктары кандай болот? Жоргодон күлүк менен жорго эми негизинен баягы көпчүлүгү айырмалайт, бирок жорго менен тулпардын айырмачылыгы кандай? Эми тулпар бул жалпы мындай көрүнүш да. Тулпар деп айткан бул ушул кыргызда мындай кандуу өзгөчө мындай бир экстерьердик көрүнүшү бар. Ошол эле мезгилде мындай ыкчамдык талапка жооп берген адамды сүрөттөп мүнөздөгөн да. Жорго болбосо бул өзү аллюр деп коет. Эми орусча айтканда кыймыл аракеттин баягы түрлөрү болот да. Басык, желип жүрүшү мүмкүн, жүрүштөп жүрүшү мүмкүн, анан чаап кетиши мүмкүн да. Мына ушулардын баарын ошонун ичинде баягы жорго бул аллюр деп коет орусча айтканда.
Ошон бир түрү. Анан айта кетиш керек, бул таскак менен дүйнөдө мындай сыноолор, чабыштар бар да. Жанагыдай качалкага артынан мындай эки дөңгөлөктө отуруп алып санашат. Жоргону минип алып санашат. Жоргону качалкага да санашат. Мындай түрлөрү бар. Бул өзү жасалма түрдөгү искусственный аллюр деп коет да. Мына жаратылышта ат адегенде желип, анан ыкчамбай мисалы үчүн жорголоп же таскактап барып, бирок анан кийин ылдамдаткан чаап кетиш керек. Жаратылыш ушундай да. Ошондон аллюрдан бузбай адам адамдын кылдаттык күчү менен ошол баштан аяк жоргодон тандырбай, таскактан тандырбай баягы иштеткен, бул өзү баягы искусственный аллюр деп коет да. Ошон үчүн баягы бул өзү өтө маанилүү. Ат иштеткенде, анын мүмкүнчүлүгүн аныктаганда, алардын ылдамдыгын баягы аныктаганда, бул сөзсүз баягы биринчи кезекте ошол саяпкердин аны жылкыны башкарган кишиге, мөндүргөн кишиге таандык. Бул күлүккө караганда жорго тапташ, таскак тапташ бир аз кыйыныраак болот. Алып айтсак, мисалы үчүн күлүктөрдү мына күлүктөр боюнча 3 жашында дерби деп коет эми. Дерби сынагы ошол жылдын эң мыкты баягы эң көрүнүктүү баягы мелдеши болот да. Ошого 3 жашында санайт. Күлүккө мисалы үчүн көндүрүш жеңилирээк, батыраак келет. Таскак менен жорголорду буларды 4 жашында санайт. Бул бекер эмес, анткени ошол жанагыдай жасалма түргө коюш үчүн убакыт керек, ага чыдамкайлык керек, эрк керек дегендей, жылкыны көндүрүш керек, ага кичине ошо 1 жыл кичине кечирээк саналат да. 4 жашында таскактуулар саналат, дербиде өтөт. Эң чоң мелдеш баягы ар бир жылкынын өзүнүн тарыхында ошол жашка келгенде ошол тигил же бул территорияда же ошол бир мындай бир ипподромдордо ошондой эң жогорку деңгээлде өтө турган мелдеш бул дерби деп коет. Эми сиз кандай тандайсыз ушул жорго кылып таптай тургандарды? Кулун кезинденби же кайсыл учурдан баштап тандай аласыз? Кайдан издейсиз аларды? Кайдан табасыз? Кулун кезинен тандалат. Анан азыр болсо анын бир болжолду атайын, сиз билген аймактардан карайсыз да же кулундарды кандай табасыз? Кулун кези жоргону кулун кезинен тандалат. Күлүктү деле ошо кулун кезинен тандалат. Экөөнүн айырмасы бар экстерьеринен. Энесин, атасын билиш керек ошо кулундун. Мисалы базарга барып, базар аралап жүрүп, ошо малдардын арасынан дагы байкайсыз мындай кулундардын ушул мыкты жорго чыгат келечекте деп. Базарга эле сатылып аткандардан тапса болобу? Чыгып калат. Кезде чыгып калат, кез кезде. Анын кандай байкайсыз? Сиз бир өзүңүзгө гана мындай сыр катары болуп ал маалымат. Мен кандай ошо мүчөсүнөн байкайм. Саяпкерликтин мындай эрежелери, анын үйрөнгөн билгендери, ал устат шакирт катары баардыгы өтөбү же сөзсүз түрдө саяпкердин өзүндө дагы бир топ сыр калабы? Шакиртине да үйрөтөбү? Үйрөтөт, өзүндө да болот. Меники ошол кыргызча атамдан болот, баягы чоң атамданчы. Анан бул жылкыны үйрөнгөм, ошол саяпкерден үйрөнгөм. Устаты үйрөтөт шакиртине. Эми ушундай бир кошумча кылып мүмкүн болсо. Бул жанагы жорго тандап деги эле башка ат тандаганда мындай түпкү максатын көздөш керек да. Мисалы үчүн чарбалыкка базардан алып же көрүп билдирип мындай жүрүшүнөн байкап эле жорго көзү жүргөндө көрүнөт да. Антип алса болот. Эми бирок мына бир жогорку деңгээлде чабыштарга тандаш үчүн сөзсүз мындайлардын ата тегин изилдеш керек да. Демек базардан тапканга болбойт анда? Базардан эми тапканда, эгерде ошол жерде базарда ата теги менен паспорт менен келип калса болот. Паспорту менен сөз билишибиз керек. Анткени бул эми азыркы деңгээлге ушул жогорку ыкчамдыктагы пародалардын чыгышына кылымдар өтө күчтүү эмгек болгондо. Бул билгичтик менен чет өлкөдө ушул заводдор атайын ушул тиешелүү учетун жүргүзүп, аларды сынактан өткөрүп, ылдамдыгын, ыкчамдыгын баарын өлчөп, анан ошол айрыкча жанагы тукум коюйт да, ошолордун баарын ата энесинин сапаттарын эсепке алып, эми заводдордун деңгээлинде ушундай абдан чоң мындай бир
деңгээлде, бийик деңгээлде иштеп жүргөн да. Ошол баягы азыр тандаш сурду, баягы паспортун карап, эми азыр Кудай шүгүр азыр студбук деп коет. Бул баягы жалпы эл аралык деңгээлде ошолор жазылат. Ал студбукка жазылыш үчүн ал сөзсүз ошол бир ар кайсы критерийден өтүп ошолорго жооп бериш керек. Анан ошондон алса баягы жеңилдик болот да. Бизде теле көрүүчү бар экен, кабыл алып көрөлү. Алло, саламатсызбы? Кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Алло, саламатсызбы? Кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Мен могу Казакстандан чалып атам. Казакстандан? Казакстандан, Казакстандан чалып атам, ошо Токмоктун жанынан айылынан. Казакстандан границадан. Ошол мен бир суроом болгон. Ошо кайсыл жактын жылкылары жакшы? Казакстандыкы же Кыргызстандыкы? Ошо байкеге мо? Калстагы байкеге ошо моундай бир вопрос берейин. Бул ушул аябай көп чындыгында талаш болот экен. Мисалы ошол эле биздин коңшуларыбыз, биздин жылкылар биз күчтүүбүз деген жана бул жакта да ошондой талаштар чындыгында көп болот экен да. Жооп бере кетсеңиз. Эми Казакстан менен Кыргызстандын баягы улуттук оюндары бирдей эле. Биз дайыма ошол Казакстанга барып катышабыз. Казак туугандар бизге келип катышат. Эшик ачык, угуп баягы жөнөйбүз. Алматыда болобу, мисалы үчүн башка шаарларда болуп калабы. Баягы эми илгертен тарыхыбыз бир элбиз, мына баягы салтыбыз, санабыз бир дегендей. Эми албетте бул чын айтыш керек, мына Казакстанда Гүлүк тарабынан ушул чоң секирик болду. Мына эгемендүүлүк жылдардан бери карай азыр көптөгөн жакшы тукумдар чет өлкөдөн бери ушул Европадан, Америкадан, Россиядан алып келинип, көптөгөн мыкты ат бегилер бар. Ушул атка кызыккан, ушул улут боюнча кызыгып ошондой жакшы абдан көп ушул ат оюндары өтүп жүрөт жакшы деңгээлде. Анан эми тукумдары казак менен кыргыздыкы ушул баягы бирдей бар эле бир породалар да. Но Казакстанда кичине артыкчылык баягы рынокко жакыныраак эмеспи Россияга, Казакстанга. Анан экинчиден баягы мамлекеттин финансылык акыбалы булар дагы сөзсүз таасир бербей коет. Бирок айта кетиш керек, көп жылдардан бери баягы Кыргызстандын жорголору мындай күчтүүрөөк болуп жүрөт. Мына Казакстан жылга президенттин кубогу өтөт, башка чоң чоң эл аралык деңгээлде баягы өтүп жүрөт. Казакстанга көп жорголорду Кыргызстандан сатып келиптир деген чындыкпы? Бул чындык. Эми мында башка да критерий бар да. Мисалы үчүн жылкы чыгыш үчүн менимче бир төрт шарт керек да. Биринчиси жанагыдай генофонд, ата тегин жакшы болуш керек. Эне жактан ата жагынан да болуш керек жакшы. Экинчиси жылкыны ушул энесинин ичинен кештеп баштап ушул абдан жакшы багыш керек. Толук кандуу багыш керек. Багуу демек баягы денниктердин кургагы, жарыктыгы, баягы жылуулугу, ушул тоюктун баягы ар түрдүүсү мындай сапаттуулугу деген сыяктуу. Анан үчүнчүсү эң орчундуу маселелердин бири бул баягы таптоо ыкмасы, бул сайыпкердин жумушу. Анан баягы билгичтиги, интуиция, керек болсо таланты. Баарыбыз сайыпкер, баарыбыз билебиз да, бирок ошонун ичинде баягы өтө мыкты билген жигиттер көп болот албетте. Алардын тажрыйбасы. Анан акыркы маселе ушул чаап баратканда баягы жакей чавандестин аракети. Мисалы үчүн ошол күнү чыга турган жылкыларды кээде чавандес жаңылып калса, же болбосо толук биле албаса, өзүнүн атын жакшы баалай албаса, кошо жарышып бараткан аттардын акыбалын ошол ага чейин да изилдешет. Анан жарышып бараткандын акыбалын жакшы биле албай калса, чыгара албай калышы мүмкүн. Ошол эле мезгилде мыкты сайыпкерлер, ошо чаап аткан чавандестер, мисалы үчүн тажрыйбалуу, алар башкадан ошол билгичтик менен озуп кеткен фактылар өтө көп. Ушундай бир критерийлер аркылуу бизде эми баягы жорго боюнча Кыргызстанда биринчи эле алгачкылардан болуп сиздин атыңыз чыгат экен. Жорголорду мыкты таптаган же ошо көп байгелерге катышкан боюнча жана биз сүрөт топтом даярдадык эле. Ошол сүрөт топтомду теле көрүүчүлөр менен чогуу көрөлү, андан кийин кайрадан маегибизди улантабыз. Сиздердин сыйлыктардын арасында Казакстан деп турат, көчмөндөр оюну деп турат, көп көп чоң абройлуу сыйлыктар турат да. Эми ошолордун ичинен сиздин мындай эсепке аласызбы, канча мелдешке катышты, сиздин жорголор канчасынан канча байге утту? Жана баарыбыз билгендей ушул Кыргызстандын эң бир белгилүү патрон деген жоргосу да ушу сиздин колуңуздан чыккан жорголордон экен да. Эми албетте байгелер көп эле болду, эми так санын айта албайм, бирок мындай божомолдоп көрөлү. Патронду эсептеп айтып жүрүшөт, 95 жолу чоң байлар катышып 90 жолу байга алган деп. Ошон ичинде 90 жолу көп 5 эле жолу албай калган болуп атат да. Көбүнчө биринчи орунду алып камсыз кылып 3-4 жыл жакшы болуп жүрдү.
Анан 38 автомашина утуп берди деп айтылып жатты да. Бул эми легенда, бул өзү Гиннестин рекордуна жазса деле мындай китебин жазса болот тагандайды. Ал патрондун өзүнүн баягы ушул ат оюндарын тарыхында өзүн орду калды. Анан бир ардак менен абдан эс алууга да чыгарышпады. Официалдуу түрдө ошондой да узатылды. Патрон бул ат оюнда кыргыздын ушул тарыхында баягы ат белгилердин ишинде бул өз баягы тиешелүү достойн орду бар албетте. Патрон ушул бизден туулуп анан ушул 54 конный заводко кулан кезине бергенбиз. Жакшы жери ошол жакшы саяпкерлердин колуна түштү. Петрова кийин мыкы деп коебуз, ушул жакшы колго түшүп баягы билгичтиги абдан татыктуу жигиттер ушулар жакшы алып кетти. Көп учурда мындай жакшы аттар мындай жакшы колго тийбей калса чыкпай да калышы мүмкүн. Мен эле айтпадым, төрт критерий баары ушул бир болгондо чыгат. Бирөө ортодон бирок сап калса чыкпай калышы мүмкүн деп. Эми кийинки мезгилде мына Барон деген ушул жылкыбыз көчмөндөр оюндарынын биринчи чемпиону болду. Биринчи көчмөндөр оюндарынын чемпион болду. Анан 63 бекен 64 чуркап ошондон бир 50 51ди биринчи болду. Экинчи үчүнчү болуп калып жүрдү. Бул да мындай эми мурдажылы кичине буту травма болуп калды, эми кайра калыбына келтирип азыр баягы мындай иштетип атабыз. Буюрса эмки жылы чыгалы деп үмүт бар. Бул жакшы жери ошондон тукум алып атабыз. Бул артыкчылыгы ошол жоргонун мына спорттук карьерасы бүткөндөн кийин анан баягы өндүргүч айгырга алып кетишет да, баягы эреже катары. Эми бул баронду болсо 3 жашынан баштап эле чаап да келатабыз, тукумун алып да келатабыз. Жылкынын өзгөчөлүк мындай бир жагы бар. Эми ушул жылкы жана ден соолук деген маселеге келсек да, бүгүнкү күндө ушул биз Бишкек шаарынын четинде дагы бир топ эле жерде атайын өзгөчө ушул чоң кызматта иштегендер да көп барышат экен. Бул атты минип бир бир саатка чейин минип жүргөн, бул ден соолукка эң чоң пайда деп ошол азыр бул мындай модага айлана баштаптыр. Ушул жылкы жана ден соолук темасына токтолсок дагы, кандай бул жылкы менен ден соолуктун байланышы, тийгизген таасири? Эми бул кыргыз үчүн бул өзү биздин турмуштан ажырагыс бир нерсе деп айтам да жылкыны. Себеби тарыхыбыз бүт жылкыга байланыштуу. Бүгүнкү күнүбүз деле, керек болсо эртеңки күнүбүз деле буга байланыштуу. Биздин турмушубузда өтө чоң орун ээлейт да. Эми мына кийинки илимий техникалык прогресс өскөн сайын, урбанизация өскөн сайын баягы жылкыдан ажырап калуу фактылар көп да. Анан эми азыр мындай стресстин убагы, компьютердин убагы, кечке чарчайсың, баягы убакыт жетпейт, баягы заман менен шайкеш жүрбөсө да болбойт. Ошондой учурда мындай бир жаныбар менен баарлашуу, эми кээси мисалы үчүн үйдө мышык багышы мүмкүн, ит багышы мүмкүн, но кыргызда албетте жылкы айтылат эмеспи. Анан жылкы менен мындай барып беттешип ушул бир мындай маек урган өңдөнүп керек болсо, анан ошону бир сылап сыйпап, анан минип атайын ушул бир эс алайын деп ушинтип баягы ушундай шартка барган адамдар көбөйүп келатат. Албетте стрессти алып салуу керек болсо, ипотерапия деген түшүнүк бар да, мына айрым ооруларды тартынбай эле алыш керек. Бул жылкы мингендер адамдарда бул оорулар болбойт. Остеохондроз, башка да ушундай оорулар бар. Анан адам чыйрак жүрөт, жылкынын үстүндө жөн эле баягы отура бериш эмес, аны башкарыш керек. Ал баягы селкилдегенде бул физикалык упражнениянын баягы өзүнчө эле бүткүл дене боюнун баардыгы бүт дене катышат. Анан экинчиден аба, таза аба. Анан айрыкча бул нерв системасы эс алгандан кийин албетте нерв ордуна болмоюнча ден соолук ордуна келбейт албетте. Анан ушундай шартта баягы кубандырган нерсе ушул жылкыга кызыккан адамдар көбөйүп келатат. Анан айтар элем, ушул бир өзгөчө орунда элет, ушул бир мындай балдарды да, өспүрүмдөрдү тарбиялоодо бош убакытта болгон учурда мындай тескери жолго учурларга кеткен жок эмес. Ошол учурларда эркек баланы мындай алаксатып, ал жаноту менен жылкыны сүйүп калса 365 күн ошону ойлонот. Ошого эмгектенип, ошол жылкыны чыгарыш үчүн бир 4-5 жыл керек. Баягы бээ тууйт дейт, анан туугандан кийин баягы жарыкка келди, анан өстүрүш керек, анан баягы тарбиялап көндүрүш керек, анан таптап чыгарыш керек. Демек баягы эмгекчилдикти, мындай руханий байлыкты өстүрүү, дилдин тазалыгын өстүрүү, айрыкча балдардын эркин чыңдоо, эрктүүлүккө үйрөтүү боюнча мен мындай бир эң пайдалуу алмашкысы нерсе деп ойлойм да. Бизде дагы бир теле көрүүчү күтүп атат экен, кабыл алып көрөлү. Алло, саламатсызбы, кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Алло, саламатсыңар. Саламатчылык, кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Мен байланышта турам,
Казакстандан чалып атам да ошо байкеге бир кайрылсак дегем. Бир кулуңузду мага Казакстанга сатсаңыз байке. Казак бир тууганда ошо сизге сизди табылбай жүрөм. Ошо канча передачаны көрөм. Биз жакта могу границада жашайм да ошо Казак баштан Кыргызстандын передачасын көрөм. Байкенин бир ошондо жорбосун алсам. Рахмат, биздин баягы ушул жоопко улай эле дагы кошо кетсеңиз, мисалы бүгүнкү күндө жорголордун баасы канча? Канчадан канчага чейин мындай эң же болбосо эң жогорку баасы канча болот, эң кулундардын баасы канча болот? Бул эми телекөрүүчүлөрдүн көпчүлүгү дагы кызыгып аткан болуш керек. Эми бул Казакстанга биздин көп жыл кетти, абдан белгилүү жылдар кетти. Оптимист, Пансат, Обон деген сыяктуу ушул жакшы көрсөткүчтөрдү жетишип Казакстан президенттин кубогун уткандар көп болду. Эми булар тарбияланып баягы көзгө көрүнүп калган жылдарда. Эми бул кишилер эми сурап аткан кулум деле бар, тай болуп калдым быйыл биринен бери. Тай, кунаан, бышты, чоңу деле эделик башчылы баары бар. Эми биз заводбуз. То есть мамлекеттен 12-нчи жылы ошондой статус алганбыз. Ошол заводду болсо мамлекеттин контролунда, алардын учету, жылкынын сапаты. Анан экинчиден өзүбүз баягы статусту, баягы заводдун өзүнүн деңгээлин кармашыбыз албетте биз кызыгышыбыз керек. Биз ошол таза кармашыбыз керек, изденишибиз керек. Бул көптөгөн нерсени талап кылат. Эми сатып алуучуларга мүмкүнчүлүк жакшы эле келсеңиздер, эми баасы мары кандай эми баасы? Эми мисалы үчүн бизде мындай да эсептеш керек да, бул ушул эле класстагы жылкылар Европада чет өлкөдө бир кыйла кымбат болот. Анткени сатып алуу жөндөмү элде көп жогору. Мен айтар элем, мисалы үчүн бизде андай бар деп айткан туура эмес, андайга биз баягы эме коймойбуз, максат коймойбуз. Бирок мисалы үчүн эң жогорку баада өткөн $200 миллион Ирландиядан жылкы сатылган. 200 миллион долларга. Мисалы үчүн да. Эми биздин рынокто бир экиден баштап жогору карай, мисалы үчүн баягы жашына жараша, анын баягы чарбага заводко керектүүлүгү жөнүндө, анын баягы үйрөтүлүп даярдыгы боюнча көрсөткөн баягы көрсөткүчтөрүнө жараша ар кандай боло берет. Эми аны барып баягы көзмө көз карап туруп ошону тандап кеңешип сүйлөшүп анан баягы алар менен чече турган шартта болуш керек да. Рахмат түшүнүктүү. Эми бүгүнкү күндө жогорудагы биз айткан маселеде да, мисалы шаардыктар жакшы айтып кетти, баягы компьютерде көп отурат, нерв чалтайт, ошондуктан ден соолук да бир топ зыян. Бүгүнкү күндө ошо шаарда бир мындай ыңгайлуу шарт болсо, барып ат минип бир саатка болсо дагы ошол жумуштан чыккандан кийин бир убагы болгондо барып ат минүү үчүн каалагандар абдан эле көп болуп атат. Бир саатка, жарым саатка ден соолукту чыңдоо максатында ошондой эле нервти калыбына келтирүүдө. Анан ушул биздин шаарда эми шаардын ичинде эле жайгашкан бул Ак Кула ат майданы экен, баардыгы билген деле Ак Кула ат майданы дейт. Ак Кула ат майданы, бирок сиздерде бир канча жеке менчик тараптары иштетишет экен. Ошо эми сиздерге барса ошондой шарттар барбы, кандай бар, адамдар кандай барышат, аны мындай эрежелери кандай, кайсы күндөрү барыш керек? Эми эрежелери деле ошо элдер барышат, өзүлөрү барып анан сурашат, ат мингени келишет, балдарын алып келишет. Эрежелери деле жок. Эс алуу күнү дагы, иш күндөрү дагы бар. Иш күндөрү, эс алуу күндөрү барышат. Анын суммасы кандай болот? Канчадан төлөп ошону, мисалы бир айланып чыгуусуна төлөйбү же бир саатына төлөйбү? Саатына деп алышат келген кишилер, анан аттын хозяин өзү айтат, өзүлөрү сүйлөшүп алышат. Сиздер таптап жаткан жорголорду минүү мүмкүнчүлүгү дагы барбы? Ошол уруксат болобу же жорголор бул тапталып аткандар берилбейби? Тапталып аткан аттар берилбейт. Демек ал өзүнчө атайын бөлүнгөн аттар бар, э? Атайын бөлүнгөн аттар болот. Демек биздин Бишкектеги жарандар, жашоочулар, ушул ат мингиси келгендер ипподромго барса боло берет. Жумуш күндөрү, кайсы күндөрү да ошол жерден болот. Рахмат. Бул эми ошол эле кошумчалап коем мен. Бул эми ошол жылкы менен балдар менен барып эс алам дегенге Бишкек, ушул Бишкектин тегерегинде да көптөгөн ушул асарайлар бар, ээлер бар да. Эми айылдарда эми баягы көп эле, эми каалаган киши сөзсүз таба алат. Мүмкүнчүлүк кеңири деп айтар элем да, кыскартып айтканда адамдын каалоосу болуш керек. Автотранспорт бар, жылкы бар, каалоо тилек болсо эле анан барып. Рахмат. Азыр бизде жарнамага кезек келиптир. Жарнамадан кийин кайрадан биз түз эфирдеги маегибизди улантабыз.
Биз түз эфирдеги маегибиздин экинчи бөлүгүн улантабыз. Азыр болсо сизге суроо берсек, бул бүгүнкү учурда мисалы Түркмөнстанда өтө бул өздөрүн жылкысына акылдыкка абдан жакшы көңүл бөлүнөт деп айтылат. Жана алар өзүнчө мисалы министрликтин деңгээлине чейин атайын ошол көңүл бөлүшүп, аларга абдан карап, мамлекет тарабынан да көп колдоо берилет деп айтат да. А сиздерде болсо мисалы ошо заводду укуктуу берүү үчүн дагы атайын текшерүүдөн өтүп, көзөмөлдөн өтөт экен. А мамлекет тарабынан дагы колдоо болуш керекпи же колдоо болсо кандай колдоо болуш керек? Колдоо сөзсүз болуш керек. Анткени бул айыл чарбасынын бул негизи, бул үрөнчүлүк менен асыл тукум иши да. Асыл тукум бука болобу, кочкор болобу, айгыр болобу, ушундай башка жаныбардын баарын ушуларды оңдоо боюнча бул мал чарбасынын продуктуру өстүрүү, анын экономикалык кайтарымын көбөйтүү мүмкүн эмес да. Бул илгертен ушундай болгон да, азыр да бүгүн актуалдуу маселе. Эми айта кеттик, мында Түркмөнстанды айтып кеттиңер, мен барып калдым бир жылы ушул акыл текиндин атайын күнү указ боюнча ошол уюштурулуп мамлекетте. Эми бир дүйнөдөгү бир эң ушул жылкыга көп көңүл бурган алдыңкы мамлекеттердин ушул тараптан караганда бир астындагы мамлекеттин бири деп ойлойм да. Мына министрликтен ошол жылкы чарбасын өзүнчө департамент бөлүп чыгып, ошол деңгээлде баягы бюджеттен бөлүнүп кармалат экен. Аппараты, андагы кызматкерлер, баягы мамлекеттен бөлүнгөн акча каражаттары, ипподромдордун атканалардын акыбалдары, алардын оюндардын жүрүшү сыяктуу биз көрдүк эми ушул абдан жогорку деңгээлде. Анан мына илимий изилдөө институтун ушул акыл текин боюнча өзүнчө бир институтка бөлүп чыгарган экен. Жалаң гана ушул акыл текинди баягы өстүрүш боюнча. Анан эми ушу бир биз барган жылдарда буларда вилаят деп коет, облуста ушул беш вилаятта бир күндө ушул беш ипподром мына заманбап бир күндө ачылды. Ашкабадтын жанында өтө чоң, мындай өтө мындай бир бүгүнкү талапка ылайык болгон чоң ипподром курулуп, ушундай көңүл буруп жатат. Анан жылга ошол бир выставка, анан мелдештер ошол акыл текинди даңазалоо боюнча чыгармалар, кинофильмдер, баягы документалдык фильмдер, китептер, живопись, скульптурага чейин аттардын оюндарын уюштуруу боюнча бүткүл мүмкүн болгон тармактар боюнча өтө чоң мелдештер болуп, баягы сыйлар берилет экен да. Демек баягы акыл текинге даңазалоо. 67 өлкөдөн ушул өкүлдөр барып катыштык, ушул чоң деңгээлде өттү. Эми бизде деле мындай жылыштар болуп келатат. Мына көчмөндөрдүн оюну ушу, мына Чолпо атындагы ипподромдун курулушу бул абдан чоң бул секирет деп айтсам болот да. Бул өзү жакшы нерсе болду эми ар кандай айтышат, бирок мен айтам, тарыхы болбой, маданияты болбой, мурасты мындай бир бала бакыра өткөрүш ушул маселе болбой туруп башка жөнүндө кандай сөз кылабыз? Көчмөндөр оюнуна кеткен каражы башка тарапка жумшаш керек деген да пикирлер чыгып атат. Бул мындай бир кичине алысты көрбөгөн пикир деп ойлойм да. Бул өзү кыргызга ушул бир ат оюндар үчүн бир жакшынакай деп ипподром курулду, шарт түзүлдү, келечекке ушундай бир жакшы бир шарттар болду. Мына туризмди өнүктүрүү, улуттук маданиятты, салттарды, мурастарды өнүктүрүү боюнча абдан жакшы шарт түзүлүп отурбайбы? Муну баалашыбыз керек да. Эми ал акча каражат дегенде анда эмне үчүн бүгүн анда филармонияны жоюшубуз керек? Анда клубтар жоюш керек, опера театр акча жумшалат да, бирок анын башка баалуу бар да. Баары акча менен бааланбайт да. Андан бийик турган нерсе бул нерселер көп эмеспи? Анысы кандай, мына Бишкектеги ипподром кайра курулат деген ушундай пландар болуп атат, сүйүнүп атабыз. Анан ушул завод жөнүндө айтып кеттиңиз, эми завод жөнүндө албетте мамлекеттин өзүнүн ушул асыл тукум иштерине, үрөнчүлүккө болгон өзүнүн баягы программасы, ошого субсидия жөнөтүү, кадрлар даярдоо, толуп атканда сынактарды уюштуруу, жанагы учетун жүргүзүү, илимий изилдерди жүргүзүү сыяктуу мындай бир толуп аткан иштерди комплексинен аткарыш керек да мамлекет. Ошондо гана ачылат. Эми бизде көбүнчө мындай энтузиасттар, жеке жылкычылар менен мындай уюшуп келатат, ассоциация да бар. Мамлекет баягы киришип жакшы жыйынтык бере баштады. Анан келечекте ойлойм ушундай бир мамлекет көбүрөөк киришсе, дагы аткара турган көптөгөн проблема бар да. Анан жакшы жери ушул декабрда угуп атабыз, бир мамлекет өкмөттүн токтому чыккан экен ушул асыл тукум чарбаларды субвенциялоо боюнча деген. Эми бул Казакстанда, Россияда көптөн бери пайдаланат. Мисалы үчүн өндүргүч состав деп коет, мисалы үчүн
бейлерге, айгырларга заводтун учетун алып туруп, анан баягы ошолорго жылга отчисление. Мисалы үчүн бир жылы Россияга барып, ошол жыл калып келдик, ошолордо 1000 доллардын тегерегинде ар бир башка баягы субвенция берилет экен. Бул абдан чоң баягы поддержка. Эми андан бери Евродес болду, рыногубуздун баары бир болуп калды. Демек ошондой шарт түзбөсө өндүрүүчүлөргө анда биз баягы племенной иштер артта калып калабыз да. Демек ошого жакындаштырып бир мамлекет ресурстарды издеп, токтомдор кабыл алып мындай жакшы болот. Бизде дагы бир көрүүчү бар экен, кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Кайдан байланышка чыктыңыз? Алло, саламатсызбы? Мен ошо байкеге бир чалайын дегеним айтканымчы, могу көк бөрү тууралуу. Ошо бизге бияка Казакстанга көп кыргыздын аты келип атат. Ошо лазер деген бар тең Казакстандан келген, Кыргызстандан келген аттар. Ошо байкеге айтып коеюн деген бизим болуп атат. Орус кичине талаш. Бирок биз кичине калктар дурус болбой калды да. Муля эметет да. Простой коктор болуп калды да. Ошо мурункудай жакшы клуб кок бар болсо, эстейсиңер. Бүгүн бир кызыктуу интернеттен тасма көрдүм да, ушул кыштын кыраан чилдесинде көк бөрү ушундай муздун ичинде бир кыргыз жигити жүрөт, тиги жерде тегерендип, тиги жерде таап чык эле таап чык дешип атат. Тиги муздун ичинен көрсө ошо улагы түшүп кетип, тиги муздун ичине ушундай суукта ошол улакты издеп таап жүрүшөт да. Бул деген ушунчалык деңгээлдеги баягы кызыгуу болуп атат да. Анан ушу муляж менен эме талашы дагы. Эми бул Казакстанда муляж менен бизде баягы улак боюнча калбадыбы? Экөө ичинин айырмасы бар. Бирок мен өзүм улакчы эмесмин. Анан аттарынан суроо берген адамды түшүнүп атам, баягы ичинен беспокойство болот аттарын баягы. Албетте баягы мелдеш Казакстан менен Кыргызстандын ортосунда көп болуп жүрөт. Менен бул боюнча адис эмесмин. Ачык айтайын, бул көк бөрүгө аттар деген баягы өзүнүн даярдаган өзүнчө бир бизден эле алышат, баягы ушул ырсактардан алышат. Анан башкараак маселе. Бул дагы өзүнчө татаал маселе. Бул дагы абдан жакшы өнүгүп келатат көк бөрү. Жакшы жери ЮНЕСКОго көк бөрү ушул бизден катталган абдан жакшы нерсе болду. Биз кубаныч, абдан биз кубанууга болот. Көк бөрүгө сиз ат таптаган жоксузбу? Жок, таптаган жокмун. Бир гана жорго менен алектенип келатасыз же, күлүк менен дагы, күлүктү да таптап көрдүңүзбү? Күлүктү таптап көрдүм, көбүнчөсү жорго менен келатам да. Күлүк менен жоргону таптоонун айырмасын, эмнеге күлүктү таптабай калдыңыз? Эми күлүк деле жоргого көбүрөөк болуп кеттим го дейм, кызуу. Тамак ашы кандай болот? Мисалы эмне тамактарды бересиз ушу өзүңүз таптап аткан жорголорго? Арпа жейт, сулуу. Чөп болсо беде, кара беде чөп жейт. Анын ичинде витаминдери бар, ар кандай витаминдер берилет таптап аткан аттарга. Ушинтип жылкы анын ичине жорголор өзгөчө лайка сууну дагы ичпейт. Өтө мисалы жылкы ичип кеткен суунун артынан ичсең анда эч кандай бир кооптонуучу нерсе болбойт деген да чындыкпы? Мисалы бирөөнүн бир атка берген сууну кайра башка атка койсо ошону ичпейт да. Ичпей коет, баягы жыт болуп калат го. Башка ат ичпей коет да, анан улам алмаштырып тазап келип беребиз. Алардын мүнөздөрү кандай болот анан? Ар кимисики ар башкабы же? Ар кимдики ар башка болот, ар бир аттык ар башка мүнөздө болот. Таарынышабы сизге? Таарынып да калышат. Жогоруда мындай барып сүйлөшүп деген маселенен го, сиз дагы сүйлөшөсүзбү? Кандай сүйлөшөсүздөр? Эми ал саяпкер ар бир аттын характерин билиш керек да. Жем чөбүн берип атканда өзүбүзчө мындай сөздөр чыгып кетет да. Жылкы сезимдүү болот, сезет жылкы баласы. Анын бир көзүнөн анан сизге жооп берип аткандарын түшүнсөңүз керек, бир кыймыл аракетинен. Көз карашынан. Эми жогоруда ассоциация боюнча айтып калдыңыз да, ушул кандай иш алып барат? Мисалы бүгүнкү күндө биздин дагы ушул саяпкерлик же болбосо жорго өстүрөйүн же болбосо саяпкер болоюн деген бир дагы биз жарандарыбыз болсо, алар кимге кайрылыш керек? Устатты кайдан табыш керек же ассоциацияны кайдан табыш керек? Мындай жыйналыштар өтүп турабы? Ассоциация Кыргызстандыкы бул областтарда түзүлгөн, анан жалпы Кыргызстандыкы да бар, бул түзүлгөнүнө көп жыл болду. Эми күлүктөр менен жорго тараптагылар ушу бир ассоциация болуп жүрөбүз да, улакты өзүнчө.
Эми жыл сайын уставта ошол жыл сайын шайлоо деп койгон. Анда өзүнүн рефкомиссиясы бар. Шайлоо турганда уставта өзүнүн шарттары бар. Ар бир ат сүйүүчү келип ошого катышып, анан ошол жыйналыштарына катышып, ал жерде пикирин айтып, оюн айтып, шайлоого катышып, ушинтип мүмкүнчүлүгү бар, барында ошондой болуп жүрөт. Эми албетте баягы ошол улуттук оюндардын өткөрүү шарттарын, оюндардын эрежелерин иштеп чыгып, ошол баары каралган. Ошону орчунду өткөн баягы оюндардын баарын ушул ассоциация киришип ошолор тейлеп жүрүшөт. Деңгээли жакшы болуп келатат. Ал жерде баягы билгич, тажрыйбалуу адамдар шайланып, ошол жерде баягы иш алып барат. Бул да өзүнчө түйшүктүү баягы жумуш. Ассоциация ушул бир албетте бул өнүп келатабыз, бирок жакшы жогорку деңгээлге дагы астыда болушка. Анткени ошого баягы эрежелерди так сактоо. Аларды баягы программаларды иштеп чыгуу керек болсо, мына тукумдарды жакшыртуу, мына улуттук же башка ушул ат оюндарына кадрлар даярдоо маселеси сыяктаган көп чечилбеген дагы эле болсо маселе бар да. Мен ойлойм, баягы бара бара ошентип баягы улам көчтүрөт эмеспи, баягы ушул улам жылыштар болуп келатат. Иштей тургандагы мындай бир үстүнөн көңүл бура турган да жактары жок эмес. Эми бул оюндарга келе турган болсок, мисалы мелдештерге келе турган болсок, Кыргызстанда мисалы сиздер билген так ушул ушулар өтөт деген бир даярданган мелдештер бар да, бир жылда канча болжол менен канча мелдеш өтөт дагы, анын канчасы мисалы дайын, ошого саяпкерлер атайын дайындашат. Эми астына ала мындай бир боло турган маселен көчмөндөрдүн оюну уже айтылбадыбы? Старт берилди. Анан Норозда болуп жүрөт, 9 майда болуп жүрөт, эгемендүүлүк күндө болуп жүрөт. Анан баягы ипподромдордун ачылышы, жабылышы, бул стабилдүү өтө турган оюндар да. Эми көп учурларда баягы мындай бир ишкерлер, башка бир эл журт инициатива көтөрүп эле мындай айрыкча юбилейлерде, мындай шаарлардын юбилей болуп калат, же бир баатырлардын деп айталык, же бир башка мындай ушуга бир байланыштуу болгон көп өтүп жүрөт. Казакстанда көп өтөт. Эми Кудай шүгүр жылга бир 20-25 деңгээл эмес, ушул жогорку деңгээлде оюндар өтүп жүрөт майдасы эсептебегенде дагы. Демек баягы ат сүйүүчүлөрдүн барып катышып, аттарын сынап, ошол жерде баягы байк үчүн күрөшкө, ушул ишти элге пропагандалоого, ушул ишти астыга жылдырууга мүмкүнчүлүк Кудай шүгүр жакшы эле. Эми ушул жоргону мисалы таптап, жорго менен абдан көп киреше тааптыр деп кызыккандар сөзсүз түрдө ошол жоргону таптап, аны багып, анан кийин кандай аракеттер менен ушу киреше тапкан деңгээлге жетсе болот? Эми бул жылкы күлүктөрдү багыш, жорго багыш бул өзү мындай орусча айтканда затратный, мындай чыгашаны көп талап кылган тармакта чыгашасы көп болот. Бул өзү дүйнөдө ушундай бир элитный спорт деп да коет да. Мындай көбүнчө эми Англиядан мисалы үчүн королеванын конюшнясын көрдүк, шейхтердики ошол жакта баягы самолет менен алып барып, ошол кышында мисалы үчүн Арабияга алып барып, жайкысын Англияга алып келип ушинткен шарттар бар. Эми бул баягы чыгашаны көп талап кылат да. Бирок ошондо жакшы деңгээлде жүргүзсө бул актап да кетет. Анткени баягы ошол ат чыгып атса, ошо баягы тукумдар жакшы болсо, ал армандашка кызыгат да. Анан баягы өтүмдүрөөк болот да. Анан жакшы аттар болуп жүрүп, кээде жанагы мен айткан 4 критерий жарашпай калса, демек баягы же багуусунан аксап калса, же тукумунан аксап калса, же саяпкерлик таптоодон мындай бир жакшы көрсөтө албаса, албетте иш аксай баштайт. Анан мындай баардык эле учурда киреше берет деп мен айта албайм. Буга издениш керек. Анткени бул өнөрүштүн түрү жылга айтпадымбы, 20-25 жолу сынактан өтүп бирөө гана жеңиш керек да. Конкуренцияда такай. Анан баарыбыз утабыз деп ошо аракет кылабыз. А бирок уткан, изденген киши, ошонун жолун тапкан киши жеңишке болот. Ал эми өндүрүштөр параллелинде башка өндүрүштө буякта легин өндүрүп, буякта өндүрүп, алма өрүктү буякта өндүрүп баягы мелдешпей сата бериши мүмкүн. Өндүрүш жүрө берет. А мында бул дайыма ушул бир мелдешке конкуренция байланышкан өзгөчөлүк ушунда да. Көрүнүп туруш керек, жыйынтыгы чыгып туруш керек. Мырза мырза айтсаңыз, мисалы мелдештерге барган учурда башка дагы сиздер менен чогуу ошо мелдешке чыга турган жорголорду алып келишет, алардын саяпкерлерин байкайсыз, анан ушул сыртынан карап кандай даярдыкта келгенин биле аласызбы? Билсе болот. Баягы
постоянно чалып турган, чалып жүргөн аттар билинет да, ба аттаунда экен. Жүнү мындай экен, эти мындай экен деп билинет да, саяпкерлер билет ошонусун. Эң негизги өзгөчөлүктөрүнө эмнеге көңүл бөлөсүздөр? Абдан жакшы даярданып келиптир дегенде. Эти да арык эмес, семиз эмес деп ошонусун. Бүгүнкү күндө эми ушул жорго менен жорго баккандар же болсо жорго чарбасын өнүктүргөндөр көп көппү Кыргызстанда? Канчалык деңгээлде бар? Көп эле бир 3-4 завод бар. Мындай ушул жорго баягы тармагындагы. Анан көптөгөн фермерлер бар. Анан ферма болбосо дагы мындай өз алдынча бир азыраак ат менен үйүндө кармап, мындай жанында аткана кармап, саяпкерлер менен чогуу иштешкендер, азаматтар Кудай шүгүр көп. Жакшы эле ушул улам көбөйүп келатат. Эми ойлойм, бул бир буга кызыккан айрыкча жаштар да көбөйүп келатат. Сизге кайрылышат ал жаштар? Көп эле кайрылышат. Эми мына жорго боюнча ушул бизде көптөгөн балдар иштеп кетти. Мына эми бир ошол көбүнчө бизде баягы аттарга жаңыдан кичинекей кезде балдар келип, кээ бирлери экинчи класстан баштап келгендер бар. Анан ошол суусун куюп, алдын тазалап, чөп берип, анан ошентип жүрөн бара бара токуп, минип, мына кызыгып отуруп баягы күнүмдүк баягы турмушта мыкты чыккан балдарыбыз көп. Биздин ушул мектеп болуп калса десек да болот да, биздин ушул кеткен балдардан көп. Эми бир сөз айта турган нерсе, мына жанагы мамлекеттик ишке дегенге бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Мына союз убагында ар кайсы жерлерде ушул жылык чарбасындагы ушундай спорт жагындагы адамдар, кадрлар тарбиялоо техникумдар, институттар бар эле. Тилекке каршы бүгүн Кыргызстанда жок болуп атат да. Мына агрардык университеттин базасында ушул бөлүмчө ачып койсо, менимче бул кызыккандар көбөйдү. Ошол жерде адистер бар, окумуштар бар, практиктер бар. Ошо атайын бир теорияны кошо мындай практиканы уюштуруп койсо, менимче ушул ат спортун өнүктүрүү, улуттук оюндарды өнүктүрүү боюнча чоң түрткү болор эле. Кадр даярдоо колго алсак. Мүмкүнчүлүктөр бар. Рахмат. Сиздер келип катышып бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Анан сөзсүз түрдө ушул кыргыздын бир жан дүйнөсү менен бирге ушул мезге чейин келип аткан жылкы баласын жана жоргону өнүктүрүүдө кошуп келаткан салымыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин бардык программаларды сиздер YouTube каналынан кайталап көрсөңүздөр болот. Аны үчүн New TV KG деген дарега аркылуу көрүңүздөр. Биздин каналга жазылыңыздар, бөлүшүңүздөр. Жакшылыктарда көрүшөлү. Сау болуңуз.